Саламатсыңарбы, достор! Каракол шаары, борбордук аянт. Эртең мына, кудайым буюрса, Каракол шаарынын туулган күнү десек жаңылышпайбыз. Каракол шаары 155 жыл болот. Мына ошого жараша учурда аянтта, мына жакта сахналарды даярдоо иштери жүрүп жатат. Драма театрдын маңдайына мына ушундай чоң, жети дубанды бириктирген кыргыз боз үйү тигилиптир. Бул мына жети бөлмө десек болот. Мына чоң ортодо бир боз үй, анын тегерете мынакей жети дубанды бириктирген боз үй деп авторлордун концепциясы ушундай болчу. Азыр буюрса жакыныраак барып дагы көрсөтүп беребиз. Андан сырткаркы айта кетчү нерсе, достор, мынакей учурда шаар ичине дагы, мына аянтыбызга дагы көптөгөн башка боз үйлөр тигилип, эртеңки майрамды майрамдоого жакшынакай иш чаралар жүрүп жатат. Мынакей, достор, эртең баарыңыздар саат 10дон баштап борбордук аянтка келип, жакшынакай майрамдап кетсеңиздер болот. Эртең драма театрдын ичинде айтыш дагы болот. Биздин бул скверибиздин дал ортосунда кыргыз этно фестивали десек болот, көргөзмөлөр дагы болот. Мына ошонун баарына келиңиздер, катышыңыздар, достор. Баарыңарга рахмат.